Улуу жеңиштин 75 жылдыгын утурлай Борбордун түндүк тарабында Чолпонбай Төлөбердиев атындагы парк ачылган. Бишкек мэриясы реконструкциялоону жеңиш күнүнө чейин бүткөрүүгө белсенген. Мындан улам болгон жумуштардын баарын кыска убакытта жүзөгө ашырып, 7 майда ишке киргизди. Ага президент Сооронбай Жээнбеков өзү келип катышкан. Сейил бактын салынганы тургундарды сүйүндүргөнү менен жаңылоодо кетирилген кемчиликтин кесепети тегеректеги тургундарга тийип жатат. Себеби Төлөбердиев көчөсүнүн жолу жасалганда четине суу кетүүчү канал кошо салынышы керек болчу. Бирок бул жумуштар азыркыга чейин ишке ашырылбай турат. Мына жамгыр жааганда тетигилди көрдүңөрбү? Мына жакта жамгыр чогулуп барып эле короого мына немеси ачык жеринен короого кирип кетип атат. Канализацияны салып бүткөндөн кийин канавканы кылыш керек. Тротуардын бизге кереги деле жок эле берге. Канавка болсо эле жетет эле. Жолду салып жатканда мэриянын кызматкерлери арык менен кошо саркынды суу өтүүчү түтүк кошо орнотуларына мындагыларды ишендирген. Ал тургай көчөгө чыгып кеткен дубалдарын, дарбазаларын буздурткан. Бирок жол салынганы менен калганы жасалбай турат. Жашоочулар болсо бүтпөй калган жумуштар аткарылса, ошого жараша корообузду тосот элек деп дубалдарын көтөрбөй турушат. Үйлөрдүн тегерек чети ачык болгондуктан уурулар дагы көбөйдү. Чаламандын чак түшүндө унаалардын айнектерин талкалап, ичиндеги буюмдарын алып, терезенин темир тосмолорун талкалап, үйдүн ичиндеги баалуу буюмдарын карактап кеткен учурлар катталууда. Мына биздин көчөдө уурулар көп болуп атат. Мына только баягы мурда күнү эле мына көчөдөн решеткасын жулуп 100 000 сом алтын мурдап кетиптир мына көчөдөн. Мына через один дом менин кошунамдын коверин алып кетишиптир. Мына менин неберемдин машинесин стеклосун мына эшиктен күндүз эле сындырып кетти, эртең менен эле. Саркынды суу түтүгө өтпөгөндүктөн ар бир тургун өз короосуна септик казып алган. Жаңы парк түшкөндөн кийин андан чыккан жыт эс алуучуларга жыттанбасын деп канализация өткөрүп берүү өтүнүчү менен мэрияга бир нече жолу кайрылышкан. Ал тургай өз алдыларынча каражат чогултушкан. Бирок паркты жаңылоо долбоорунда арык, саркынды суу түтүктөрү камтылганын, жумуштардын баары бир учурда жасалып кетээрин айтып, тургундарды жайгарып коюшкан. Бакчанын ичинде коомдук ажаткана курулган. Азырынча ал иштебей турат. Ага карабай сейилдеп келгендер эшигин талкалап кирип пайдаланышууда. Канализация жок болгондуктан жаман суулар жол жээгиндеги чакан септикке топтолууда. Биз салынып атканда да ушул көтөргөнбүз ушул вопросту. Канализация жок, кое тургула десек бекитип кетебиз деген. Бирок ага карабай элдер сындырып кирип ушуну булгап атышат да. Биз өзүбүздүн күчүбүз менен кошуналар жыйнап коюп атышат, эшиктерин бекитип коюп атышат, бирок ага болбой атат да эч. Анан экинчи көйгөй дагы бир лежачий полицейскийлер. Анткени площадка, детский площадка жакын болуп калды. Көп киши балдар ары бери чуркап ойноп атат. Жол жакшы болуп калгандан кийин машина көбөйдү. Анан ушу балдарды машина уруп кетеби деп биз ошондон коркуп, ушул жерге бир лежачий полицейский болсо деп дагы суранат элек. Мэрия Төлөбердиев көчөсүнүн жашоочуларынын талаптары эмне себептен аткарылбай жаткандыгынын жагдайын түшүндүрдү. Паркты жаңылоодогу каралган долбоор менен саркынды суу түтүктөрүн салуу мүмкүн эместигин билдирет. Бир жагынан топурагы борпоң болгондуктан мындайда канализация иштерин жүргүзүүгө болбойт. Каланы өнүктүрүү планынын негизинде Борбордун түндүк тарабын саркынды суу куруларын жакшыртуу долбоорунун комплекстүү иштеп чыгуу чечими кабыл алынган. Азыркы тапта проект даяр, тендер өткөрүлүп, жеңүүчү компания аныкталмакчы. Жыл аягына чейин Төлөбердиев көчөсүнүн тургундарынын талаптарынын баардыгы орундалаарын убадалайт. Азыркы учурда тендер жумуштун өзүнчө тендер жарыяланып, анын жеңүүчүсү аныкталган. Баш аягы 3 миллион сом болуп турат. Бул магистралдык коллектор салынат. Ошондо ошол зонада бир эле чоң түтүк салсак, майдалап ошол ар бир үй чарбага киргенге шартты түзүүдөбүз. Бүгүнкү күндө Сейил бактын батыш тарабында 50 үй бүлө жашайт. Жол оңдоо иштерине байланыштуу баардыгынын дубалдары буздурулган. Мэрия болсо алар кызыл сызыкка чыгып кеткендиктен алдырылганын айтууда. Дүйшөн Шаршембеков, Калыбек Абдумамутов, Нью ТВ.